Şu gelecek. Kızlar çok acı. Uyuyacak. Кара Суу районунун тургуну Максатбек Жантураев 3 жылдан бери боор оорусу менен жабыркап келет. Бүгүнкү күндө анын өмүрү коркунучта. Дарыгерлер боорду алмаштыруу менен гана анын өмүрүн сактап калууга болорун айтышкан. Бирок мындай операция чет элде жасалып чоң сумманы талап кылууда. Бул оору өтө жаман оору, эч кимдин баласы, эч кимдин атасы, энеси оорубасын. Азыр эми башында эле врачтар цероспечен деп коюшкан, бирок үмүт менен дарыланып жүрдүм. Ушмалга чейин жакшы болуп кетет экен деген ойдо. Барган сайын эле айтат врачтарым, пересадка кылышыңыз керек, пересадка кылыш керек. Пересадка кылыш үчүн өтө чоң суммада акча керек келет экен. Бул чет мамлекетте боло турган нерсе экен. Бир эмеси дарыларын эле 6000дик, бир күндө 6000дик, 7000дик дарыларды коюп атканда бир күнүнө эле, андан 10 күн, 15 күн деп жатат. Леченияларга барып атканда, мына октябрда лечение алганда 30 миңдей акча кетти, ол лечениясын эле. Андан кийин аркасынан, андан кийин бир жумадан кийин кайра кайталап калып, ошо тез кайталагандарынан бери пересадка деп атат да, боору ошо эме болбой калат деп. Донор маселеси, менин ол кызым, оң тарабымда турган кызым донор болом деп атат. Максатбек Жантураев жубайы 5 баласы менен жашайт. 11-класстын окуучусу Альбина атасынын жашап кетүүсү үчүн донор болууга даяр. Бирок операция жасатууга кеткен $40 000 табуу бул үй бүлөгө оордук кылат. Анткени Жантураев ооругандан бери тапкан акчасы дарыланууга кеткен. Кредитте отурган айткан апасы колунда бар боорукер инсандардан жардам сурайт. Эли журттун ушу балама кичине жардам кылууна барган жагына барып сагайып кетсин. Жетишпендигин ушинтип силерге кайрылып атабыз. 5 баласы бар. Колуңанда келген тыйындарын да силер барып таалап кетсин. Максатбек Жантураевдин абалына ынтымак айлы да кайдыгер эмес. Ушул тапта жергиликтүү тургундар үймө-үй кыдырып акча жыйноого өтүшкөн. Мындагылар өлкө башчыбы Садыр Жапаров, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке кайрылуу жасашты. Лажосы ушу элде журтчулук жардам берсиңер дейт. Ушунун ооруганын көрүп туруп, ичибиз ачып. Баарыбыз ичибиз ачып, эмне кылалы? Ушу балдардын пешенесине жакшы болуп кетсин. Катуу ооруду. Allah'dan eken Allah şifasını versin. Ellerden yardım kılıyorlar. Dostlarlardan, Rusiyalardan yardım geliyorlar. Үйүндө тиргиликти жүргүзгөн ушул бала айылыбыздын эң активист, коомдук иштерге жакшы катышкан жакшы жигиттерден эле ушул балага дагы кимдин канча мүмкүнчүлүгү болунча жардам берген болсо, Аллах сиздерден ыраазы болсун. Сиздерден ушундай бир жакшы тилектер менен кайрылып жатабыз, урматтуу кыргыз элим. Ушул нерсеге кайдыгер карабай жардам берип коюңуздарды суранабыз. Айылыбыз бүт үймө кирип, ар бир үйдөн чогултуп, колдон келишинче беришен адамдардан сурап, неме кылып кайрылып атабыз баарына. Эми мынча акча деп азыр айта албайбыз, канча чогултат. Буга чейин деле жардамыбызды сунганбыз. Мен дагы мына бийлик немелерден дагы президентибизге Садыр Жапаровго, Камчыбек Кыдыршаевичке дагы кайрылат элем. Ушул бүт тууганыбызга кичине мамлекет жактан дагы кичине жардам кылсаңыздар. Урматтуу мекендештер, эгер сиз Максатбек Жантураевга каражат жагынан көмөктөшөм десеңиз, төмөндөгү номерлерге кайрылып акча жөнөтсөңүздөр болот. Асел Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, Регион телеканалы, Ош.